One World based in Prague, Czech Republic. I was invited by Бүгүн «Бир дүйнө» фестивалынын ачылыш аземи башталды. Бул фестиваль адам укуктарын коргоо боюнча өтүп жаткандыктан, мени режиссер катары конокко чакырышты. Фестивалдын жүрүшүндө мен тарткан даректүү тасмаларды дагы көрсөтүшөт. Бир жума аралыгында кыргызстандык режиссерлор менен жакындан таанышып, тажрыйба алмашам деген үмүттөмүн. Opening ceremony right like here. Эл аябай жакшы турмушта жашагысы келет, анткени миграция же болбосо бир кедейчилик жана мыйзамсыздык аябай жүдөт да элди. Ар бир адам Кыргызстанда адамдык касиетин эч ким тепсебеш керек деген уран менен жана ачык мындай колубузду жайып, жарандык коом жакшы реформаларды, эгемендүү сот системасын, реформа милиции, ушул жабык жайларда, вице премьер айтып кеткендей, кыйноолор болбосун деп аракеттердин баарын жасап атабыз.